Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ушул Kia K5 сатылууда, 2017 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, заводской газ. Камера, парктрониктер. Дөңгөлөктөрү төртөө тең жайкы, протекторлору жакшы, ушундай куюлган жистерде. Анан бул жакта панорама люк экен да, жакшы. Алдыңкы жүргүнчү тарапта мына эшигинде ачкычсыз кирүү баскычы бар. LED туманниктер. Салонун көрсөтөйүн. Электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо, антизанос, мультируль, голосовой помощник, круиз контроль бар. Чуркаганы 161 984 километрди көрсөтүп атат. Монитор навигациясы менен, старт стоп, кондиционер, печка, Bluetooth бар, AUX, USB разъему мультимедиасына бар. Жана бул жагында отуруштарын жылытуусу үч позицияда, рулдун жылытуусу жана эко актив баскычы дагы бар. Отуруштарына кайрылсак, электро мындай жылдыргычтарда абалы аябай жакшы, жыртык жаракка көчкөн, оюлган жерлери жок. Көбүнчөсү айдоочу тарапта ошондой жабыркайт. Көрүп атасыздар, таза. Аркаңкы орундуктарды көрсөтөйүн. И мынакей панорама люк. Мынакей заводской газ дедик, 85 литрга. Мынакей люгун дагы атайын ачып койдук, механизм баардыгы тең иштейт. Мына мотордун отсек жагы, мына лонжерондан эле көрүнүп турат, бүтүн. Бул жагы да бүтүн, чашкалары. Анан айтмакчы, бул жакта өзүнүн оригинал видеорегистратору дагы өз ордунда экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы, ички көрүнүшүн, комплектациясын көрсөтүп айта кеттик. Эми баасын айтабыз: 16 000 доллар. Алмашуу, бөлүп төлөө жолдору Жок. Бир гана нак акчага сатылат, анан бир аз кеми бар. Бир аз кеми бар, ооба. Кеми бар. Бул эми качан келди айтмакчы? Бир ай болуп калды. Бир ай эле болуп калыптыр. Анда жаңы, свежий перегон эле экен да. Анда документтер жагынан баардыгы өз ордунда, жаңы номерлер, чынбы? Жакшы. Техникалык жактан деле көрдүңүздөр, унаа өзү эле айтып турат абалы кандай экен, аябай жакшы эле экен. Анда байланыш номерди айта кетели. Толук маалыматты ушул номерге чалып, түзмө түз сурап билип алыңыздар, жактырсаңыздар алыңыздар демекчимин унааны. Канча? 997. 0997. 07. 07. 09. 09. 84. 84. WhatsApp барбы? WhatsApp бар, ооба. Бар экен. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, WhatsApp номер 701. 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.